Лабо катар жака дагы келсек, мынакей, бул жакта дагы унаалар тыгылып эле турушат. Лабо канча деп атасыңар? Сатылды, ака. А, сатылдыбы? Канчага кетти? 580. 580 миңге, свежий перегон, 2018. Жакшы, насип кылсын. Каркасный тентте. Канча деп атат экен? 350 000. Бензин, 1999. 350 000. Буну канча деп атасыңар? Лабо. 550. 550, 2015. Кеми бар дейт. Нарашка бар экен. Жакшы. Канча деп атасың? 550. 550 бул дагы. Бул канча деп атасыңар? 655 000, кеми бар дейт. 2017, каркасный тентте. Лаболор көбүнчөсү жылы жаңырактар. Сатылдыбы? Канчага кетти? 470. 470ке, 2016. Мынакей, 470ке, 2016. Жакшы. Насип болсун дагы. Бир ряд. Сиздерденби? Канча деп атасыздар? 650 000, кеми бар. Свежий перегон. Болду. Так, анан Саттык дедилер, кайра 12 базарга. Канча деп атасыңар? 700 000. 2018. Дамас, Дамастар тартып болушу тууган өткөтөлү. Дамас. Так, беркиде маалымат кагазы жок экен. Мында да баасы жазылган эмес. Көрсөтүп коюп атам мен. Кимдиге өтө кызык болсо, телефон чалып, сурап, жактырсаңыздар сөзсүз түрдө алып аласыздар деп ойлойм. Ушу биздин каналыбыз ушундай себепкер болуп тура берсин. Дагы могу жерде Дамасты көрсөтөйүн. Дамас 1, 1999, 200 000 сом деп турат. Үчүнчү катар жок экен, э? Груза пассажир болуп калат да ошондо. Анан Лабо нарашка бар, 1998, бул бензинли болуш керек, 240 000 сом. Канча деп атасың? Баасы. Канча деп атты? 380 000 сом экен ушул Лабо. Дамас 1998. Канча деп атасың, аке? 200 кеми бар. 200 кеми бар. Груза пассажир экен, а бул дагы? Болду, эми Тико катар жак өтөлү. Мынакей, Тико катар жакка келдик. Коробка автомат. Мына Тикону көрсөтөйлү. 1999, 190 000 сом. 180ге берем, ака. 180 миңге берип берем дейт. Автомат коробка. Лонжерон стойкалар кандай? Жакшы, ака. Жакшы. Шумоизоляция жок го? Не, дүңкүлдөп эле. Пленка эле жармаштырып койбодуңбу? Мындай дуң-дуңду плотный болуш керек да, жок, шумоизоляция жок экен. Мейли. Канча деп атасыңар Тикону? 150 дейт, ака. 150 000. 1997, механика. Да. Тикону көрөлү. Канча деп атасыңар? 135, коробка автомат. 1997. Могу Тико да, коробка автомат, 130 миң сом. Тико люкс обвестерде 150 миң кеми бар дейт. 1997, механика. Жакшы. Да. Так, могу автомат Тико 1998. Так, анан аны сурап көрөлүчү. Тико 1997. Канча деп атасыңар? 120? Ага. 120 миң. Анда көрсөтөйлү. Механика 1995, 140 миң сом. Мотору жан. Койду. Акча жетпейт да. Канча деп атасыз Тикону? 180? Аккумулятор чоң эмеспи Тикого? Чоңураак да, күчтүү. Машина кейжи 1998. Чоң болсо жакшы болот го деп да неме болуп калышы мүмкүн баягы түшүнгөндөр. Өзү негизи өзүнүн баягы амперажына жараша коюлуш керек. Себеби күчтүү аккумулятор электро ошол проводкалар, электроприборлорду күйгүзө бериши мүмкүн. Так. Анан бул Тико 1996, 100 миң сом, коробка механика. Шуну менен видеобузду жыйынтыктай, могунун баасы жазып турат экен, көрсөтүп коелу. 1995, механика, 95 миң сом. Жыйынтыктайбыз. Бүгүнкү тартылган башка видеолорду дагы көрүңүздөр.